Кыргызстандын аймагында Кыргыз-Кытай биргелешкен 170 ишканасы бар. Алардын өкүлдөрү менен бүгүн өлкөнүн тышкы иштер министри Руслан Казакбаев жолукту. Ал өз сөзүндө эпидемиологиялык кырдаал жакшыргандан кийин Кытай Эл Республикасы менен 1992 жылдан бери тыгыз уланып келе жаткан дипломатиялык жылуу мамиле, достук менен кызматташтык алака мындан дагы тереңдейт деген ишенимин билдирди. Белгилей кетсек, 2018 жылы Кыргызстанга келүү үчүн Кытайдын жарандары тарабынан 13940 виза алынса, 2019 жылы 19636, ал эми 2020 жылдын 10 айында 4847 виза алынган. Казакбаев Кыргызстанда иштеп жаткан кытайлык ишкерлерге кайрылып, жумуш орундарын түзүп жатканы үчүн ыраазычылыгын айтты. Текущий 2020 год явился очень сложным практически для всех стран мира. Ушул 2020 жыл бүт дүйнө жүзүндөгү өлкөлөрдүн катарында Кыргызстан үчүн да оор болду. Өзгөчө экономикабыз, инвестициялык чөйрө чоң соккуга туш болду. Баарыбызга белгилүү болгондой, улуу Кытай эли Кыргызстандын эң ири инвестору. Өткөн 2018-19 жылдары түз инвестициянын көлөмү 338 миллион АКШ доллар болгон. Пандемиянын таасиринен улам быйылкы жарым жылдыкта төмөндөп 51 миллион АКШ доллар болду. Учурда Кыргыз өкмөтү жана мүчөсү болгон тышкы иштер министрлиги тарабынан четелдик инвесторлорду өлкөдөгү бизнести коргоо багытында бардык аракеттер көрүлүүдө. Урматтуу ишкерлер, сиздер өзүңөргө пайда табуу менен катар биздин жарандарга да мүмкүнчүлүк түзүп берип жатасыздар. Ага терең ыраазычылык билдиребиз. Кыргыз-Кытай кызматташтыгы жана достук алакасы мындан ары да ушундай нукта тереңдей берет деген ойдомун. Катышуучулардын бардыгы Кыргыз-Кытай кызматташтыгын бекемдөө үчүн диалог платформасын колдонот деген ишеничтемин. Биз жаңы Кыргыз-Кытай ар тараптуу мамилесин өнүктүрүүгө даярбыз. Болгону Кыргызстандагы Кытай ишканаларынын жана ишкерлердин коопсуздугу менен мыйзам укуктары сакталса деген өтүнүчүбүз бар.